Kış mezgili, birok mına uşunday gün çıkıp, avarayı abdan jakşı. Assalamu aleyküm. Men aylım körsötsü Ош облусун Алай районундагы Келдибек Белекбаев айыл өкмөтүнүн Көлдүк айылына келип отурат. Албетте, бүгүн мен силерге ошо чакан болгон Көлдүк айылы, тарых таржымалы, жашоосу, турмушу эмне менен тирчилик өткөрөт, бүгүнкүндө кайтып атышат айыл эле. Мына ушуну силер менен биргеликте чогуу көрөбүз. Ош облусунун Алай районунда орун алган Көлдүк айылы Ош Сарыташ жолун башкача айтканда Улуу Жибек жолун боюнда жайгашкан. Көлдүк деп өзү айтып тургандай эле бул айылда өзгөчө кооз көз жоосун алган көл бар. Көрсөтүүбүздүн жүрүшүндө сиздерге чагылдырып берүүгө аракет кылабыз. Саламатсыздарбы апалар, кандайсыздар? Жакшы отурасыздарбы? Эй, жакшы. Биз көптөн бери күткөндөбүз. Ооба. Телевизордон көп көрчө элек биздин айыл дегенди. Биз да ушул күнгө жетеп экенбиз. Бизди бирөөгө тартап экенди үмүт кылчу элек. Тилегибиз, үмүтүбүз ишке ашып бүгүн келдиңер, рахмат. Жакшы, жакшы апалар. Урматтуу теле көрүүчүлөр, мына ушинтип Көлдүк айылында кары жашы дебей ынтымакта мынтип илгертен энелерибиз кол өнөрчүлүгүн унутта калтырбай улантып келаткан апаларга биринчиден болуп кирип калдым. Азыр ушул апалар менен маектешип, силерге сонун бир маек тартууга аракет кылайын. Апалар, эми буну кантип баштап калдыңыздар эми? Ким себепчи болду? Эми балам, Казыбек балам, сага эми башынан баштап айтып берейин. Бул жердин эң улуусу эле менмин. Ушу силердин передачаңарды телевизордон көрүп эле аябай кызыгат элек. Бизге да кандай жетет экенбиз? Ушуга же пара береби, же эмне кылат деген ойлордо болобуз да, биз дагы түшүнбөстүк. Анан көрсөм мынантип эмгегибизди силер туш келип калыпсыздар балдарым. Силерге да рахмат. Мен эрте эми өзү Көлдүк айылында эмгекчил келиндер, эмгекчил кишилер өтө көп балам. Бардыгы иштешет. Мына келиндер бардыгы ушу колдорунан мына ушу дактарды жасашат, мен оюп берем, мына кыз да оюп, чеберлерибиз көп. Кайсы аялга эмне иш келсе ошонун баарын жасап беребиз. Атка жабдык жасайбыз. Баягы устадан шакирт өтөт деп үйрөтүп койдук эле, бизден өтүп, бизден кыйын болуп жасап чыпылда. Азыр биз баягы ит арабаны тайындап жатып алып, мен тарттым дегендей болуп калдык балам. Булар жасайт, биз сүйлөйбүз, үйрөтүп койгонбуз да, эмгегибиз бар. Анан ушул азыр кыздын себин алдык. Ушул айылда кыздын себин алып турабыз. Эмне десе? Буйрутма менен иш кылат турбайсыңарбы? Буйрутма менен деле иш кылабыз, өзүбүз да жасап сатабыз балам. Мына эле өңдөгөн машина төшөктөрдү жасайбыз. Мынандай шырдактарды жасап сатабыз, жасап коебуз, клиент келет. Жаңкы үтүгүн ар бошоңорго кетирип ийебиз. Кетирсек эле жаныбызды койбойт. Жасаган үлгүрбөй калабыз балам. Кээде жүн таппай калабыз, кээде эмгек кыла албай калабыз. Заказ көп. Аны ошону жасаган кыйын, жалаң кол менен жасаганга да сал арбай калат экенсиң. Мына кыргыз машиналары менен табигый, эч неме кылбайбыз. Натуральный. Натуральный. Азыр мына бир шырмалды бүтүштү, мына экинчисичү бир кыздын себине эки шырдак, ана дорожка, мына эшиктин астына чечкичи. Жадагаса ЗАГС төшөгүнөн бери заказ кылды. Мына ЗАГС төшөгүнө. Натуральныйга отурушат экен, азыр бул оору сыркоого жакшы деп реклама кылып койбоду. А бизге да жакшы болду, иш болуп атат. Анан ушу келиндерим жасап атат. Бир ынтымак, эмне иш кылсак жасайбыз. Бирөөлөр тойго десе, а дегенде кимге мынандай заказ болсо муну жасай коебуз. Шырдак десе шырдак жасай коебуз. Чий десе чий десе. Айрыкча кыргыз үйдү эми азыр талап кылып атат балам. Кыскасы биз чеберлерге иш болуп атат да балам. Бул эми курак өзгөчө да, эми курак боюнча ушул апама сансам окшойт. Бул өзгөчөлүгү эмнеде сиздердин курагыңыздар? Менимче башкачараак тигет экенсиздер. Азыр эми көбүнчө мына эле айткандай кыргыз үйгө көбүрөөк талап күч болуп атат. Анан курактын дагы түрлөрү чыгып атат. Мен азыр курап атканым фрунзе курак деп дагы айтат. Анан каттама курак деп айтат. Мында көп курактар бириккен. Мына жерде токоч дегенибиз бар. Мына жерде пычак учу деп коет. Буга келгенде мына курактын бир кооздугун чекесиндеки бир акантовка деп коебу, мындай ыргагын көрсөтөт да.
Азыр мен тигип аткан бул кыргыз үйдүн ичине жасай тур баштыктар. Биз ушуну 3 мындай кылып баштык кылайын деп тигип атам. 3 катар бир кыргыз үйдүн кооздугуна койгонго. Өзүңүздөрчө буйрутма алып biraz каражат таптай кеттиңиздер да. Ооба, эми мында азыр эми баарыбыз пенсиядабыз. Эми пенсияны тиктеп отурбай, өзүбүз кичине пенсиядан тышкары дагы бала чакага небереге деп кичине эмгек кылышыбыз керек. Ошо алыбыздын жеткен мурунку көзүбүздү мына жактагы жүрөгүбүздө кылып жүргөндү бекер отурбай эртелик эч жасайбыз. Мүмкүн болушунча чогулуп-чогулуп келе калабыз, ушинтип ырдаганча эрмек кылып тигебиз, ар ким өзүбүз ишибизди кылабыз. Эми ушул жерде ырдаганча деп калдыңыз, эми ырдап берет окшойсуздар. Болуптур, ырдап деле беребиз, а көпчүлүк ырдайбызбы? Кыз куракты чогултайлы. Ошону жакшы эле анда көпчүлүк. Баштадык. Алтаудан ырган чачыбыз талайдыз аратыбыз таңдагы бул балам гөлүп ай таңышып берир дар чагыбыз таңдагы бул балам гөлүп ай таңышып берир Şair apalar olacak diye ne diyorlar? Caş üzeri kasapta tan saat şu koyuyoruz diye geliyoruz. Tan saat. Şimdi mahtu apalar buyurtma bilen navuşun tip biraz bolsa dağı da pensiya yaşındağı apalar özlerinin vaktisinin sonunu ötkörüşet. Buyurtma verseniz daha bolun sözsüz. Абдан сонун апалар, ийгилик каалайм силерге, кийинки муундарга, жаш кыз келиндерге үйрөтүп кетиңиздер. Ушу сиздердин үйрөткөнүңүздөр биздин ушу илгертен энелерден калган уул чеберчилигибиз түбөлүккө сакталсын. Аман болуңуздар, бар болуңуздар. Көлдүк айылында бүгүнкү күндө кандай өзгөрүүлөр жана айыл эли үчүн кандай шарттар жаралып жаткандыгын билүү үчүн айыл өкмөт башчысы менен жолуктум. Көлдүк айылы өзү 1000ге жакын калк жашайт. 211 кожолуктан турат. Деңиз деңгээлинен 2100 км жайгашкан. Негизги көлдүктүн айылынын эмеси ушу жаштар карыган аксакалдар түзөт. Мал чарбачылыгы менен алектенишет. Топоз кармашат, майда жандыктарды кармашат. Анан негизинен бизде өндүрүш ишканалар жок кесе, ошондуктан көбү пенсионерлер ушу пенсиянын алып жашашат. Жаштардын көбү миграцияда, ушу Россияда, Ош, Бишкек шаарларында ушу балдарынан көбүрөөк жардам келип, эмгектенип жардам алып турушат. Эми бүгүнкү күндө ушу айыл өкмөт тараптан
Дегеле мамлекет тараптан айылга кандай шарттар түзүлүп атат да? Эми айыл өзү негизи биздин айыл өкмөтүндө 7 айыл бар да. Анан эми бул көлдүк айыл ошо 7-чи айылдын бирөөсү болот. Социалдык объектлерден мектебибиз бар. Башталгыч мектеп өзүңүздөр көрүп болдуңуздар 4 жылдык. Балдар бакчасын жакын арада ачып бергенбиз. Балдар бакча менен камсыз болгон. Анан таза суусу бир аз бизде проблема. Себеби ушул 2 айылга биригип тартылып калганына байланыштуу жайдын күндөрү бир аз суу тартыш болуп келбей калганына байланыштуу ушул эшек, ат болуп сайдан алып чыгып атабыз да. Эми келечеги ушул мына таза сууну дагы долбоорун даярдап атабыз. Худай кааласа ушул долбоорубуз болуп калса ар бир үйгө таза суу киргенге аракеттерди жүргүзөбүз. Эми айыл негизи жакшы жерде жайлашыптыр. Күнгө бет. Эң айыл көрдүңүздөр ушу толу күнгө бет. Элдерибиз аябай эмгекчил. Чөп тойт аз болгонуна карабай башка бир чөп орундуу жерлерден чөп алып келишип малдарын багып ушу көбүнчө мал менен киреш алып келишет айылдачы. Жакшы, рахмат. Сонун маалымат айттыңыз. Эми бир айылды бир кыдырып турсам болчу да экен анда. Мейли айылды көрүңүздөр, баардыгы ушул айылдын эмеси. Эми бул жак азыр кыштын күнү болуп калганына байланыштуу бир аз природабыз ошондой болуп атат. Ар бир өзүнүн кооздугу болот. Эми көрүңүздөр ошо баардык шартыбыз ушул. Рахмат, анда мен бир айылды кыдырып чыгайын анда. Макул. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Жаксыбы? Чий соккон дене ушул жерде? Сиз эмне кылып атасыз? Мен пиар жууп берем. Бул жакта согот, э? Өрөлөрүм бул жакта согот. Сиз ачып берип экенсиз да? Бекерчи бекер убактыларында ачып берем. Жардам катары экен, бал нөрөлөрүм согуп коет. Жакшы. Аялым болсо дүйнөйлүп неме? Жиби ийлип берет. Мына ишкере кире берейинби? Сакал. Жакшы. Гүлбаркан апа, мынабу көркү чыгып турган чийди мына ушул жерде токулат экен да? Ооба, бул деген балам ашкана болот. Илгери бубалардан калган. Илгери мынандай оймо соймо деле мындай түшкөн эмес, ойко кайкы түшкөн. Азыр бара бара башыбыз компьютердан шумдук иштеп калды азыр. Сызып, урушкалар менен бирден кылдабоону ороп, илгери мына жиптери топоз менен эчкинин жүнү болгон. Азыр болсо баштар иштери пахта жип, синтетка жип, күйө жебесин деп эле азыр ошолорго өтүп алдык. Биз болсо пышык болот деп топоздун жүндөрүнөн жасайбыз балам. Мына бул ашкан болот кыргыздардын. Бул чий болот кыргыз үйдүн керегеден кийинки тагыла турган чий. Бул эшиктин үстүнө тагыла турган эшик тыштын чийи. Буну ушинтип оройбуз балам. Бирден ороп ушуну бирден нар өткөрүп, бери өткөрүп согобуз. Мээнети күч. Илгери мынаны бир кунажым болчу эле. Илгери бир 600-600 болчу экен. Одон кийин 300 000, 3 000 болуп калды. Азыр бара бара кунажым көтөрдү эле 30 000 деле албайт. Кыйы миллионерлер алам десе алат, болбосо жокса да болот. Болбосо ар жерге апарып сатабыз, заказ берсе ушу 30 000 апарып сатабыз, такап болгон баасы ошол деп айтышат алар. А боптур дейсиз, кылар турган ишибиз ушул кагылайын. Мына алактай эшиктин чийи бол, кошо эшиктин баш аягына чейин болот. Мунун оймосу төбөсүнө чатын ашканага окшош кылып согобуз кагылайын. Ошол биздин ишибиз. Эң кызыгы азыр муну токуп атышыптыр да? Ооба. Мен кызыгып атам, сөзсүз таш болуш керек бе? Таш болуш керек. Таш болбосо мыналар турбайт да. Мына тыкы салып салмак басат балам. Бири бирине мына ыкталып мынтип сокконубузда мынабул мынандай болуп кармап калат. Мынандай катар согуп кетебиз. Анан ташы жок болсо буну кандай кармайбыз? Кармалбайт да. Илгертен калган жип шуу ушинтип кармап калган бубаларыбыздан ушинтип. Ошол анан башка иши деле жок бул ушу. Ушу орой турган кыйын. Жеңил таш койсок мыналардын аралары ачылып калат. Ол чийди баягы ташталгандан кийин бошоп кетет да, чийибиз буягы буяка чыгып, буягы буяка чыгып. Ошончо салмак катта таштарды ушинтип согобуз. Бири бирине тыкыз болуш керек. Буга ушул ылайык. Мынага кәми 1.5 килолук таштар коюлат экен.
Болбосо болбайт балам, бул өңгүл дөңгүл болуп, тимили жаман болот. Муналар болсо ушундай текши бир из менен андай сыдырат. Сыдырганда мына жип тыкс болуп, мынака текши кетет мына. Мынандай болуп. Жөн койсок үстү кетсе мынандай сар мынака чыгып кетет. Утуруп туруп белгисине мынтип коёбуз. Муналардагы атайын атайын аралатабыз. О, аралатабыз. Мына чийлерис мындай соккон жерлерди мынтип белгилеп алабыз. Аны оймо сыртка кетип кыйшык болуп калбасын түздөйбүз. Манастыян салып согуп көрдүк. Ар нерселерди согуп убагында сатып көрдүк. Эми азыр ушу оймо болуп калды. Кыргызстанка деле оймо салып калдык илерде эле. Болгон ушу чийибиз өттө татаал ушу. Бирден кычкач менен жулуп алабыз. Август тын этегинде жулабыз, пышкан мал. Көгүндө жулсак мына муунду арчып атканда нишке болуп калат. Мүнтүн тарткенде шылык кетип сынып калат. Пышканда тарта сап сары болгондо. Айт мына чийлерди пышкан чийлер. Ана көгүндө күсүп пишелек чийлерди кошуп койсуңар деп алышпайт. Жап жашыл экен деп. Саргайып, саргайганда ушундай пышканды чий ийилбейт да, сынбайт да. Мындай арчыганда жакшына арчылат. Азыр мына тагам арчып атат го. Ошондо жакшына арчы. Эгерде ничке чий болсо бая жерге таштаганда кургап калганда кылчыңдай ушинтип эле кылчың деп эле сынып калат. Пышканда тартып ушинтип согобуз чийлерди. Апа, азыр эми сиздин айтууңуз боюнча менети аябай күч экен да. Күч. Ташты көтөрө албай эле. Унутта калып барбайт абы? Жок. Иштеке болбойт. Ич унутпайбыз. Жаштар үйрөнүп атабы? Жаштардын баары үйрөнүп, азыр мынанын пулун уккан деле сүйүнүп алышат артыман ээрчип. Кандай кыласыз, кандай кыласыз? Мына жерде мынаныкы бар, мына жерде мынаныкы бар, мына жерде мына четтин оймосу бар, мына жерде тумарча деп айтып берем. Бону соккондо деле ошондой бирин аласың, наркыны такка басып коесуң, берки үстүк аласың деле айтып берем. Баардык эле жаштар пул жиниси болуп калып атып, кайра барсак деле. Ошо пул көтөрүп, баары ушуну кыдыргандай кыл ушу. Ушуну үйрөнөйүн деле баарыбыз эле жанталашабыз. Боёйбуз, боёктуу табигый боек кылып пиязга дагы боек көрөбүз, карагатка кара боек кылып боек көрөбүз, жаңгактын жалбырагына мына жашылдарды алабыз боз кылып. Ушундай иштерди кылабыз садак болоюн. Ишибиз ушул. Ушул кыргыздын эми илгертен бери келип бубаларыбыздан калгандар да. Эми ушуну сөзсүз унутта калтырбаш керек. Калтырбайбыз, калтырбайбыз. Муну дагы өркүндөтүш керек. Өркүндөтүш керек. Азыр жалаң темир үйгө өтүп кетишти эле, эми темир үйгө кок куй чагылган түшөт экен деп эми бизде кайра кыргыз үйгө өтүп калышты кайра. Бир алдыңын үйлөрүн бүт сатышты. Бардык эле көлгө кыдырат үй салган, азыр көрөсүңөр. Илгерки сайзбандагы жеркеп үйлөр бар. Ошолорго өтүп кетти эле, эми кайра ушуларды көрүшүп, баягы англа шаңгылар таз жаман жакшы болуп кайра бул жыгач үйгө өтүп калды арчы үйлөргө. Бирок аябай бышык болот экен. Бышык коебуз деп мына ташты койгондо балам ушундай бышык кармайт. Бош койсоң азыр айтма өдүк сөдүк ошодон башталат. Жакшыбы балам? Эркек балдар деле үйрөнүп алса болобу? Жок, алар мына актарды согот, мына актайлар согот алар. Кете берет алар. Пертмектен кетпей эле сого берет, актай согот. Тагам тиши арчып атпай. Онун кечтеси жок, мынадай согуп аткан өзүбүз деле адашып калабыз, болбосо жок. Дагы апа, ана чийде бирден кычкач менен суруп алабыз. Жер катык, таштак бизде. Да күн жааганда кичинек жумшап калса кичинек алабыз, болбосо мыналарыбыз кабарып кетет. Өтө түптөн алабыз, мына түптөн алып бирден тартабыз. Ону тартпай мындай жерден алсак мындай сынып калат белинен. Анандай каргасы болбосо чирип калат деп албайт. Бул мынтип эле бошоп калат. А карга тырмак суук жебейт аны. Карга тырмак ушунча түрө берет түгүндөгү катыгы. Ошон үчүн ошосу менен базарга барсак деле онусу жок болсо албайт. Мынасын кыркы салыпсыңар бол чирип кетет деп алба коюшат. Ошо карга тырмагын коюп туруп апарабыз. Жакшы. Бул жакта телекөрүүчүлөр дагы көрүп атат да. Жаш кыз келиндер дагы көрүп атат. Мына ушул ошолорго мына чий согуу боюнча өзүңүздүн кандай бир кеңештериңизди же үлгү катары айтып кетет элеңиз? Ушул жаштарга айтаарым ушул илгертен бу энелерибизден калган кол өнөрчүлүк эмне кылганды өмүрү таштабаса экен, баардыгын азыркы жаштарга үйрөтсө экен. Ашкананы, сайманы, куракты, ийикти, боону, торду, басармолдун четин күржөктөгөндү, шапка тиккенди, байпак тиккенди, носки тиккенди үйрөнсөк абдан жакшы эле. Азыр баардыгын кытай чыгарып эле жаманды балп айтып кийип ала басып жүрбөйлүкпү? Илгери кара койдун жүнүнөн байпак тиккен пут оорубайт деп. Азыр баарыбыз эле жаманыраак носки көтөрүп албадыкпы? Эми башыбыз жеткендер тигип кийип атабыз жакшына көрүнөт экен деп үкөм. Болбосо каяктан? Үйрөнүшсүн э? Үйрөнүшөт. Кудай кааласа биздин келиндердин баардыгы үйрөнүп тигип атат айнанайын, иштекесинен калбай эле. Сонун мындай ушундай айылда жана ишенимдүү түрдө айтабыз. Айтып атат.
Abaz mına Gölдүк айылында Худа калса мына кийинки муундар ушу шырдактарды ушу апа айткандай бүт бардыгын чи мына ушуларды ушул жерден келип үйрөнгөсөңүздөр болот. Ооба, келе берсин, үйрөтөбүз. Кайерден келсе деле үйрөтөбүз айнан айын. Рахмат апа. Анда мен айылды бир кыдырып чыгайын. Уруксат берсиң. Майлы балам, келгениңерге чоң рахмат. Пайгамбар батасын берсин, бай дөөлөтүн берсин. Жолуңар шыдыр болсун, жолдошуңар кызыл болсун. Ушундай жүрө бергиле, элдин рахматын алгыла, элдерди ушундай телевиденияга чыгаргыла. Келгениңерге чоң рахмат. Будан арда сапарыңар байсалдуу болсун. Аллах акбар. Куш келипсиңерби, балдар? Чоң рахмат. Gölдүк айылына мындан 200 жыл мурда эле эл келип отурукташып калган. Негизинен Олжыке жана Жоош уурлары жашашат. Айылдын аталышы аймакта эки көл болгондуктан Gölдүк айылы деп аталып калган. Азыркы учурда бул Кооз айылды туристтик аймакка айландырып, Gölдүн айланасында жайкы эс алууларды уюштуруу пландалып турат. А биз болсо сиздерге сөз бергендей эле кыш мезгили болсо да Gölдүн жанынан көрсөтүү үчүн айылдан 4-5 чакырым жол жүрүп келдик. Gölдүк айылынан бир 4-5 чакырым алыста жайгашкан мына ушундай көл. Аз бул жерде өзүңүздөр таң калып, бул жерде кандай көл? Бүт эле ак кар басып турбайбы деп ойлосоңуздар, азыр тоңуп муз болуп турат. Жайында аябай сонун жаратылыштын бир кооздугу, ажайып бир сонун болот. Бул жакта ушу айыл тургундары балык улуу менен алек. Өзүңүздөр билесиздер, бак кышында музду чагып алып, атайын тегерек кылып алып, ошол жерге жем салып, балык улап, мына ушундай айыл эли кышында ушундай өзүнчө бир сонун кызык жашоо менен бар болот. Азыр барып чогуу биргеликте көрөбүз. Чындыгында бул жерде муз өтө калың. Айтайын дегеним, азыр бул жерде мындай чагылган жерди көрсөтөйүн. Мына көрүп атасыздар. Жоон сандан келип турат. Мына музду көрүп атасыздар. Ушул жердеги Gölдүн бүт бардыгы бийиктиги, калыңдыгы мына ушундай музда калың болуп турат. Албетте, бул дагы бул жердин кышы катаал, аябай суук болорун бир белгиси десек болот. Мына көрүп атасыздар. Ой! Мына жерде дагы атайын балык улоо үчүн жарышкан экен. Бир күндө эле мынтип муз тоңуп калыптыр, мына көрүп атасыздар, мен өзүм көтөрүп атат. Мына. Мынакей. Суук аябай катуу болору белгиси. Аз бул жактагы агалар мен дагы көрөйүнчү. Мына. Мына ушундай кылып атайын кылды салып коюшат экен бул жака. Балык түшүп калат, анан бир күндөн кийин музун чагып алышат экен. Мына бул жакта дагы турат. Көрсөңүздөр. Мына ушундай. Өзгөчө таң калыштуу. Бул күндө келесиздер бул жака? Күндө ушу мал сал караганы айылдан жок дегенде 1-2 адам кабралып келет да. Ит куш кышындасы билесиңер, бул жерде жылкылар бар, топоздор бар. Бул жер жайлуу экен да? Жайлуу да. Анан исмендешип өчүк менен жайлоого келебиз. Баардык таңылыкты ушул жерде айтып барат. Кеч күндө айылдын группасы бар. Эгер ит куштун издери түшкөн болсо. Оор айтып жаңылык ошол аркылуу бүгүн дагы балдар келишкен, чыгып кетишкен. Азыр агам эмне кылып атат? Бул жака азыр музду ачып балыктарга корм таштайбыз. Жем салып, жем. Таштайлыбы? Бисмилла. Бул Gölдүк жаратылышты коргоо айылдын фонду бар. Ошонун эсебинен элдин комиссиясынын негизинде ташталат. Бул айыл элинин өзүнүн инициативасы экен да, эл көтөрүп чыккан жаңыдан. Быйыл 2020 жылы 10 июлунда ачылган быйыл.
Бардык уставта жазылган шарттарыбыз. Бу демилгени кыргыз фондунун төрагасы Айдар Бакиев агабыз колдоо ошол уюштурган, ошонун негизинде биз дагы көлдүк жаратылышты коргоо фонду болуп айылдын демилгеси менен түзүлгөн. Ошодон бери иш алып барып атабыз. Бул жерде Нештерди алып барасыздар эми? Келген меймандарга негизи буга чейин шарт болгон эмес. Жолдорубуз мындай кышындасы машиналар бир дагы келе албайт эле будан мурунку жылдары. Биринчиден жолго көңүл бурдук, топурак эле да эзилип кетет эле. Шагыл таш өткөнбүз. Азыр жана жолдо келе жатканда көрдүк го, кыйынчылыксыз эле жакшы келди машиналар. Анан келген меймандарга мына мусурга балдар карап атышат. Бир төрт жерге мусурный ящик коюлган. Бир эки жерде туалет орнотулган ошо фонддун эсебиненчи. Экологиялык тосмо бар айылдын этегинде. Ошодон түшкөн каражатка ошо өзүнө жумшоп атабыз да. Ал тосмодон канча төлөп киришет эми? Ар бир адамга 50 сомдон каралган ал жерде. Кайсыл жактан келбесин? Любой Кыргызстандын жараны ошондой токтом чыгарылган элде. Андан түшкөн акчанын баары комиссиянын негизинде. Кайра эле ушул жакка. Шот ачканбыз, шотко түшөт. Шоттон акты түзүлүп алып, ушу жем жана жолго жумшаганга, соляркага, машинага жана мусурду караган балдар бар. Ошолорго. Азыр эми кыш мезгили жаратылыш бар башкача да. Жайында сонун болуп калат да бул жер. Эми максаттар бар. Жайындасы Куда кааласа быйылкы жылы да элде жакшы сөздөр болуп атат. Бул жерде келген меймандарга жакшы шарттар түзүп келген меймандар ыраазы болуп кете тургандай тапчандарды, боз үйлөрдү тигип ушундай пландар болуп атат. Келген адамдар дагы ыраазы болуп кете тургандай кылып, келген автоунааларын карайбыз, коопсуздугун, өздөрүнүн коопсуздугун, э? Биринчиден ошо коопсуздук сактарын жакшы ойлонуштуруп атабыз. Айылдыктар мына ушундай өздөрү демилге көтөрүп жайындасы бул ички туризмди өнүктүрүүгө жакшы бир шарттарды түзүп атат экен. Албетте эмне дейбиз, мына ушул учурдан пайдаланып мен кышында атайын келдим, жайында дагы келебиз буюрса. Жайында мен азыр көрүп атам, ишенимдүү түрдө сиздерге айта алам, жайында аябай сонун жаратылыш болот. Мына ички туризмди өнүктүрүп ушу Кыргызстаныбыздын кооз жаратылышына суктанып ушундай бир жаратылыштын кооз жерлерине келип эс алууңуздарды сунуштайм. Дагы нерсе мына биздин өзүнүн айыл өкмөттүн колдоосу менен болду баардык нерсечи. Дагы мына жазындасы ачылгандан кийин бул фонддун эсебинен балык дагы салганбыз да бул көргөч. 15 миңден 2 пакет 30 миң балык салынган. Чабактары, чабактары да. Ошо дагы быйыл дагы пландар бар. Демек эс алуучу келгендер бул жерден балык тутса да болот экен анда. Балык тутуп атат, жакшы. Баардык эме менен торго гана тыюу салынган. Анан кайырмак менен балык туто бергенге болот. Балык ушун ушундай алабыз да чокулап. Кайырмак таштап коебуз. Болбосо тоң кылабыз да бул жерде. Эртең саар менен келип алабыз ушинтип. Бул бир күндө эле ушунча калың болуп калабы? Бир күндө суук да бул жер. Эми бул жерде балыктын кандай түрлөрү бар? Балыктын түрү айтпакчы. Асман бар. Асман. Жазындасы Толстоловтон салганбыз. 30 миң үстүк. Карп бар, будан мурунку жылы салынган. Мындан дагы 4 миң үстүк салынганбы? Ошондой салынган. Жайдын күнү эс алып келишет. Меймандар келип балык тутуп эс алып кетишет. Кыштын күнүндө келишет ушулар анча мынча келип ушундай музду коюп балык салышат, эс алып кетишет. Өзүбүздүн эл үчүн. Өзүбүздүн элдин байлыгы да, эл келет, өздөрү алып жеп кетет. Мына балык аябай кыйнап койдум окшойт, сууга салып койбойбу, кандай дейсиз? Быйыл көлдүк жаратылыш коргоо фонду деп элдик фонд уюштурганбыз. Өзүбүздүн көлдүк айылдын жаратылышын коргойбуз деп мына арчалар бар, канаттуу куштар бар, ошолордун баардыгын коруп көлдүн айланасын тазалыгын сактап эс алып келгендерге жакшылап аракет кылып шарт түзүп атабыз. Кыштын күнкүсүндө мындан мурунку күнү келдик, ушундай муздарды коюп кыштын күнү балыктарга азык жетишсиз болот. Ушул көлдүк жаратылыш коргоо фондунан, кыргыз фондунан
Айыл өкмөттөн балыктар, казыктар берилет. Олорду салып кетебиз. Эки күмүрүн салдык азыр дагы. О, балдар, а балдар алып келатат. Жемдерди. Ушу биздин айылыбыздын немеси көлү. Кышында şu жаратылыштагы жан жаныбарларга жем чашып турат экенсиздер да. Мындай кароор түшөт биз жакта. Азык жетишсиз болот. Каптарлар бар, булар, чил, канаттууларга, кекилеге, кекиликтерге ошолорго жем чачабыз, арпаларды. Кургакта оно арчалардын түбүнө, кары жок жерлерге жем чачабыз. 2-3 күн мурун дагы чачып кеткенбиз. Анан эми ушул оюзда бар. Фондду өнүктүрсөк, бул өзүбүздүн жаратылышыбызды коргогончо меймандарды, жакшы конокторду күтүп алышка шарт түзөбүз деп план кылып атабыз. Эми иш алдыдагы. Кыргызстан чындыгында керемет өлкө. Кайсыл жерине барбаңыз суктанып тойбойсуз. Мына ушундай көлдүк айылына окшогон айылдар көп, бирок туристтик аймакка айландырып, кооздугун сактап калсак мындан да жакшы болмок. Ассаламу алейкум. Алейкум. Кайда кеч? Кандайсың? Жакшыбы? Тынчпы? Канча топозуңуз бар? Эми биздин айыл боюнча 200-300 топоз бар. 14 киши да бар. Ар кимисинде 20-дан, астында 30-дан, аркасында 10-дон, 5-тен ушундай жаңыдан мал курап атабыз биз аны. Балдар. Эми көлдүк айылында бүт эле топоз экен да? Жок. Бизде та 13-14 эле киши да бар. Муну карашам өтө кыйын да. Мына ат күчтүү болуш керек, мына зоонун башына айдап түшүштү. Мээнети күч. Кышында карышкыр тийбейт абы? Карышкыр тийип ошондон айдап түшүп атабыз да азыр. Карайбыз, тишмен менен күнүгө күнү алыс эки арадан келип карап турабыз. Анан жазындасы мына жакта Көксүй деген жайлообуз бар, зоонун аркасында. Ошол жакка айдап, ошол жакты карайбыз. Жакшы. Мына жогоруда түшүп келе жаткан топоздор да сизге карайт да, силерге. Бизге карайт шунда. Бизге мына жаштарга рахмат, жаш балдар топоз курап багып атышат, көбөйтөбүз деп. Биз илгерчен Сайыз маалында одан мурун Николай заманында болгон биздин элде топоз. Ошону мына жок кылбай багып келатабыз да. Жакшы абы. Топоздун көбөйүүсү кандай экен а? Мунун көбөйүшү эми мээнет кылсаң эле көбөйтөсүң, уктабай караш керек төл маалында. Аркасына түшүп караш керек, бул буйдай эмес, короңго туудурбайсың, тарада тууйт. Аркасынан жүрүп карайбыз. Тарада тууганын айдап келип, бир кашарга камайбыз 2-3 күн. Мунун душманы көп, карышкыр алат. Чөө деген бөрү бар, мамалактарын жеп коет кээде. Ушу карайбыз, мээнет кылабыз да. Мамалактары көрүнбөйт го. Мамалактарын арызга карышкыр күч болуп атат да. Колго кармап алганбыз, үйүбүзгө апарып алганбыз. 17 булакта айла жейт мунун мамалагын карышкыр. Азыр оны үйдө карайбыз алар мамалактар. Жазда кошобуз. Аба, өзүңүз канча жаштасыз? 64 чыктым мен. Ушу менин кесибим шопур. Шопурчу кылам дагы эле. Ушу ата багам барып келген топозду ушу жок кылбай багабыз. Ушу малдар касан тиргир кылабыз айыл. Биздин айылда. Эми мына жаштарга рахмат, жаш балдар көбөйтүп атышат. Бунун баасы кандай экен аба? Баасы уйда эле. Айрыкча быйыл мунун дефицит болуп кетти топоз. 700'ге чыкты деп топоз сат дешип эле элдер, коммерсанттар келип титибейди бизди. Анан сатабыз, коммерсанттар келет, өздөрү короодон алып кетет. Мал бакка бармаган жер айтабы, ушунун аркасынан тирилик кылабыз да. Бизде ал мөөрүк мына көрүп атасыңар куругом айдаят жок, жоо таш. Бери жак айдагын аба. Мал менен тирилик кылабыз. Жанаша турбайт го бул аттар. Бул аттар эми топозго минген аттар да. Булар кача ушат балдар. Ошого жанаша турбай атат. Да тит да ишеге түшүп койсомбу деп атса керек да. Улак алып ирсекпи деппи? Жакшы аба. Аба, эми бул топозду көбөйтүп атабыз деп атасыз. Анан сатуу маселеси быйыл жакшы деп атасыз. Анан негизи буну дагы да көбөйтсө болобу? Муну көбөйтсө болот, мунун мээнетине чыдабай атпайбы? Жанагы айтайын дегеним тоют маселеси кандай? Тоют маселеси 2 жылга чейин тоют беребиз, мамалагында, тай торпогунда. Анан кийин мына жайытка коюла багабыз.
toyt jebeyt. Anan mamalagında kol kobagabız. 2 yıl 2 yıl. Karışkırdan korku alabız. Bolsa mamalagı da mına talada jöt. Karışkır jep koyat da şunan korku karmak alabız. Attı mine olup. Yat kayakta kedan anda jirge jö çıkabız. Kedat mine öz tüz geldi. Jaşı. Ava. Ha. Bunun yeti sütü kanday? Bunu yeri sayılmalıda saat sanki verip sayılmalıda. He. Mayın tapşırat ile. Sapkozgo. Aha. Hazır savay. He. Kim sayıt bunu yeme? Mamalaklarına ne belirletken lan? Mamalaklarına ne belir? Mamalaklar çok olur. Hı hı. Aran hazır ki yaşlara bunu sağan yaşlara hazır ile. He. İlgeri çekeden saatine yaş karı döver. Yetti kaloriyalı olur, öte şirin. Bulup canım yapay mal talada cüret o büyüktür de. O şunu karma bakvata o zaman. Bu büyüktür ne? Bizim yerge. Yetti satsak pırı bül. Sağ içsek sütü de faydalı o sağayız da. Sağ sakka cakşı. Mayı da cakşı o sarıgı. Karı mayı da kaloriyalı olur. Yemi sağanlar var sağıp. Sarmaygılı alışat. Hey. Yaylığa çıkışıp. Anamına kitineke kokunalar buraya el derdi ki. Hey. Yayındası yaylığa çıkat. Aha. Bizde aydayan çok. Cazda gelsen görüyorsun. Bunu her köl bulut. Bunda kakara kala taş. Kırk seyip bir böyle şey yaptırıp. Yegin aydayız buka. Arpa aydayız. Çöp kulağız da şulardan. Hmm. Her gün öz özün yerin toz olgan işittim. Maldan korup. Hmm. Aydayan taz bizde. Buna o şentip ayıldın. Turgundar üçün de jırgalçılık jaşoodo jaşap atabız deyin. Kudaya şükür e. Jok teşkir emes, kudaya şükür bar buna. Ayılda meynet kılsan dile jaşoo bola beret. Meynet kılış kerek, işteş kerek. Ana mışıktın balasına peşken tüyünde jata versen kim bilet sana o kodda? Tur bu. Tura tura. Ha. Meynet kılıp işteşen rahatın görüyorsun. Bunlar tip suka karavay. Bana yaşlar uyuşturup lan köldü sponsor kılıp bu yerde turizm kılaz da vatat. Bu yerde daha gel menet kılıp turistler gelse işlese bolot. Okat satsa bolot, kımız satsa bolot. Ayran satsa bolot, kaymağın satsın. Topal canında son malumatı aittiniz. Yemi ayılga göğüt öğreninizler. Oo rahmat olan. Bunu göğüt öğrendik hadi etkiler. Bu da kaza göğüt öğrendik. Мына ошентип бүгүн сарттан кечке Көлдүк айылында болуп, Көлдүк айылынын өзүнчө бир көлүн барып силерге чалдырып берген аракет кылдым. Кийинки эфирден көрүшкөнчө аман болуңуздар. Силер менен мен Казыбек Мансаров болуп, мен айылым көрсөтүшүм. Saçırayıp durmayın bir yakta. Bir yakta çıkıyor gibi.